Кутмандуу кечиңиздер менен, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 3-июнь 2025-жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алабыз, туугандар. Түшкү курсту тартканбыз. Түшкү курста ылдый болчу рубль, азыр жанданып калды. Бир тууганыбыз жазып жатат, көрүүчүбүз, кыргыз жери деген Таласбы. Көтөрсөң лайк тырс тырс, көтөрбөсөң жок лайк дейт. Лайк бизге керек эмес. Мына сиз үчүн көргөзүп коелу, туугандар, көрүңүздөр. Көтөрүлүп калды рубль, 1-1 болуп. Мына 1000 рубльңуз 1100 сом болуп атат. Кечкисин сатсаңыз 1100 сом, мына алсаңыз 1105 сом 1000 рубльңуз. Монистримден баштайбыз, достор. Доллар бул жерде 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль мына ушундай, 1-1. Каналды колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Эгер лайк басып койсоңуз, видеонун таралышына жардам бересиздер. Башка бир туугандар көрсө, балким, алмаштырам деп жүргөндөр болсо, себепкер болуп калабыз. Айкүрдө доллар 87 сом 45 тыйын, көрүп алыңыздар. Евро 99 сом 30 тыйын, рубль 101 экен. Бул жерде өйдөрөөк экен, туугандар. 1000 рубльңуз 1101 сом болот экен сатсаңыз, сатып алсаңыз 1115 сом болот экен, лира 2 сом 40 тыйын. Туугандар, кечкиси мына ушундай өзгөрүлүп калыптыр, көтөрүлүп. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, аны дагы жаза кетиңиздер, туугандар, достор, курс валют көрөрмандары. Инвестти көрсөтөбүз, туугандар. Инвестте доллар 87 сом 45 тыйын, мынакей. Доллар ушундай экен, евро 99 сом, рубль 1-1. 1000 рубльңуз 1100 сом болуп атат, достор. Жакшы, жаман эмес. Нак акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 98 сом 70 тыйын, рубль 1-101. Баардык обменкаларда ушундай болуп атат, көрүңүздөр, 1-1ден ашты. Бул жерде гана ылдый болуп турат. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, без комментарий. Бул жетиген менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Бул жетигенде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 1-101, мынакей, лира 2 сом 20 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздерге Моссоветтен көргөзүп бердик, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишинен. Жакса лайк, туугандар, жакпаса дизлайк боло берет. Басып койсоңуздар болду, башка бир туугандар көрсүн. Анан жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар, каналдан четтеп калбаш үчүн. Туугандар, биз сиздерге келип атайын көргөзүп берип атабыз. Мына ушундай болду кечки курстар. Түнүңүздөр бейпил болсун, достор.